Кудай. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз сиздерге бүгүн Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айыл аймагына жайгашкан Ак Булак айылына келдик, туугандар. Ушул жерден сатууга чыгып жаткан улагы таамай аттардын бири экен. Ушул ат тууралуу сиздерге маалымат берели. Мен ээси менин жанымда. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Атыңар ким? Бакыт. Бакыт. Бакыт мырза, мына ушул алдыбызда турган тор ат тууралуу маалымат беребиз. Бул аттын жашы канчада? Жашы 6 жашта. 6 жаш, 3 асы. Бери кайтара бер. 3 асы. Бул ат буга чейин улактарда чабылып жүргөнбү? Чабылып жүргөн Ош шаарынын командасында. Ошто чабылып жүргөн ба? 5-5ке. Шаар командасында. Шаар ичинде. Ооба, Нурсултан деген бала чапкан. 5-5ке өтө курч. 5-5ке чабылып жүргөн, а? Бунун породасы кандай эми? Породасы карабайыр. Карабайыр, а? Карабайыр. Өтө келишкен. Буту колу дагы жебичи баары жакшыбы? Жакшы. Ден соолугу жакшы баары. Таза ден соолугу. Бою канча чакты эми? Бою 1.63. Таза. Таза 1.63, а? Таза карабайыр, туугандар. Карабайырдын фанаттары, сиздер ушул аттарды өтө көп издегенсиздер. Буга чейин дагы комментарийде дагы көп окуганмын чындыгында. Карабайыр аттардан болсо көбүрөөк тартып чыгарып бер деп. Мына ушул атты, туугандар, бүгүн насип кылып ушул атты буюрса аласыздар. Биз азыр баасын баарын толук маалымат алып беребиз. Бул буга чейин каерлерде чабылып жүрдү көбүнчө? Көбүнчө ошо Ошто Ош мээринин кубогуна. Ош мээринин кубогуна чабылып жүргөн, а? Былтыр. Аламанга да чабылганбы? Чоң улактар. Аламанга да чабылган. Буга чейин соорундары, результаты бар. Бар. Видеолорун көргөзөбүз клиенттер келсе. Клиенттер келсе видеолорун таштап бересиңер, а? Таштайбыз, көргөзөбүз YouTube'дан. Атты мен сиздерге толук көрсөтүп өтөйүн эми. Аттын тишин көрөйлүбү анда? Мынакей, туугандар. 3 асы. Ден соолугу баары жакшы, мына казыктары баары таза, а? Таза. Такага өтө жакшы турабы? Жакшы турат. Арткы көрүнүштөрүн дагы сиздерге мынакей көрсөтүп кетейин. Жоошпу мындай? Жоош. Тебип, үркүп. Жок. Ушу үстүнө топ келген адам миниш керек. Аттын бою 1.63 таза экен, туугандар. Ошо бери карап бастырып келчи көкүрөктөрүн бир. Мынакей алдын көрүнүштөрүн көрүңүздөр, көкүрөктөрүн тамашалаңыздар, туугандар. Бакыт, бул атка кайманат койдуңарбы? Койгонбуз, ооба. Мурунку эгасы койгон. Силер келгенде канча болду бул? Атын Тайкийик деп койгон. Кайманаты Тайкийик. Тайкийик. Силерге келгенде канча болду? Бизге келгенде 1 жылдан өтүп калды. 1 жылдан өттү, а? Келгенден бери чаптыңар өзүңөр дагы. Ооба, чаптык. Ана бери кайрычы гана. Ооз жумшак элеби? Өтө жумшак оозу. Уже бул суутулганбы? Уже суутулуп даяр экен. Даяр болоюн деп калды. Уже даяр экен уже. Тайказанга чытыр токтойт. А? Мынакей. Улагы таамай аттардын бири, туугандар. Аттын баасын айтабызбы? Айтабыз, ооба. Жакшы келиштирип эле. Жакын кылып, а? Жакын кылып. Алдыбызда турган тор аттын баасын билели анда. Канча дедиңиздер эми? 3,5 миң доллар дедик эми. 3,5 миң доллар. Кеми бар. Кеми бар. Сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай. Алдыбызда турган тор ат тууралуу сиздерге маалымат берип өттүк. Баасын, боюн дагы баарын толук билип бердик, туугандар. Ал эми бул биринчи ат болду. Бүгүнкү чыгарылышка канча? Экөө? Экөө. Экинчиси дагы миң атпы? А, тай, өспүрүм тай экен, а? Анда биз Биринчи атты көрсөтүп өттүк, туугандар, эми экинчисин көрсөтүп кетели. Мына ушундай. Анда экинчисин баштайлы, а? Ооба. Андан кийин сиздерге мына ушу экинчи өспүрүм тай тууралуу маалымат берүүнү баштайлы. Так, бул аттын жашы канчада? Жашы 1 жаштан өттү. 1 жаштан өттү, а? 3 ай, 4 ай болуп калды. 1,5 жашар экен да, толук, а? Полторашка. Полторашка. Мынакей, бунун породасы кандай эми? Породасы атасы орлов, апасы бишкек. Смесь экен да эсеби, а? Смесь, ооба. Россия аралашкан, а? Ооба, Россия аралашкан. Бою канча чыгат? Бою 1,60 таза. 1,60 таза. Мынакей, тайдын мүчөлөрүн көрүңүздөр, туугандар. Мында буту колу узун экен, а? Өтө узун. Буту колу узун келген. Моюндары. Алдыңкы көрүнүштөрүн дагы көрсөтүп кетели. Бул өспүрүм да азыр, а? Өспүрүм. Келечеги бар тай. Келечеги бар. Буюрса, алган адам күйбөйт, энчиге алса жакшы ат богудай. Чоң ат богудай, бийик, а? Азыр ушул турушта эле 1,5 жашар, 1,60 таза бой болгон болсо, буюрса, жакшы бакса чоң ат болот. Нарак берак бастырчы, буту колу таза экен. Таза. Жебичи кандай? Өттү. Мынау тавро номери 777 экен, а? Ооба. Конзавод Бишкектен келгенби? Бишкектен келген. Бишкектен келген. Буга чейин бул кулунда келген да эми сиздерге, а? Келген, ооба. Жашында. Минип көрбөдүңүздөрбү? Миндирет, минип үйрөтүп койдук. Мингенге кандай, жоош элеби? Жоош. Аркан куттары бардыгын кармап, жоош, өтө жоош. Ден соолугу жакшы, жебичи жакшы. Таза, Кудай кааласа. Анда баасына келели, а? Баасын Канча дедиңиздер? 200 000 деп жакын эле. Жакын 200 000. Ооба. Сүйлөшсөңүздөр Кеми болот. Кеми бар. Сүйлөшсөңүздөр болот. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, мен экран бетинде калтырган төмөнкү номерлерге байланышка чыгасыздар. WhatsApp дагы бар, а? Бар. WhatsApp түз байланышка чыксаңыздар дагы болот. Бул экинчи тайдын баасы 200 000 болду. Кеми бар сөзсүз түрдө. Биз бүгүнкү чыгарылышты ушу менен жыйынтыктайбыз. Сиздер менен мен Универсал базар YouTube каналы болду, туугандар. Биринчи аттын баасын дагы көрдүңүздөр. Эки атка тең өтө баа берип, жакшы класс деген белгини басасыздар дагы. Ээсине келип кеңири баалашып, байланышып, жеринен келип көрүңүздөр. Эми келген клиентти жакшы тосуп алып, жакшы сатып аласыздар, а? Биз ушул чыгарылышты жыйынтыктадык.